Атым Рысбек Керимбаев, фамилиям. Жашым мына азыр 51ге чыгып калдым. Бишкек жылуулук тармагында 94-жылы орношком, ошол август айында. Быйыл буюрса, мына 25 жыл болуп атат, кудайга шүгүр. Эми 13 жыл шопур болуп иштедим, андан кийинки кызматым ушул. Азыр слесарь болуп иштейм. Балдарыбыздан бригадада бир беш бала бар, ошол бригадирмин, производитель болуп иштейм. Биз азыр ушул тогуз кабат үйдүн трубасын которуп атабыз, баягы эскилиги жеткендиги үчүн. Бул 30 жылдан ашкан трубалар экен. Бир азыр коюлган трубалар 25 жылга турат. Ошонун баарын которуп жечкенге аракет кылып атабыз кышка чейин. Кыштын алдында үзгүлтүксүз жылуулук бергенге аракет кылып жатабыз. Эми жумушубуз оор, чынында эле оор, оордук оор, казабыз. Ошонун баарын кээ бирде колго көтөргөнгө туура келип калат. Техникалар кирбей калган ушундай жерлер болуп калат да, эми крандар кирбей калат. Ошол жерлерде ушундай кылып, бүгүнкүдөй кол менен алмаштырганга туура келет. Үй бүлөм боюнча келинчегим, эки балам бар, бир кыз, бир уулум. Кудайга шүгүр, ошолор менен кечкисин барган ошол сүйүнүчүбүз ошол. Келинчегим жакшы, ушу кечкисин тосуп алышат, ошо балдардын күлгөнүн карап, ошол балдарыбыз менен жүрөбүз.